Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз курсубуздун аты кыргыз адабиятынын абалы деп аталат. Кыргыз адабияты дегенде мунун ичинде сөзсүз элдик оозеки чыгармачылык жана профессионалдык адабият бар. Элдик оозеки чыгармачылык дегенде биз эмнени түшүнөбүз? Сиздерге суроо. Элдик оозеки чыгармачылык дегенде сиздердин эсиңиздерге эмнелер түшөт? Кайсыл чыгармалар түшөт? Суроону сиздерге кайсы адистиктин өкүлдөрү болсоңуздар да эркин бере берсем болот, анткени адабияттан эч кимибиз кыйгап өтө албайбыз, кыйгап өтө алган эмеспиз. Төрөлгөн кезден баштап бешик ырларын угуп чоңойгонбуз, андан кийин ыр жаттаганбыз, бала бакчадан, мектептен чыгармаларды окуганбыз, көркөм чыгармаларды. Ошон үчүн сиздер деген укуктануучу болосуздарбы, медик болосуздарбы, биолог, химик айырмасы жок. Адабиятка баарыңыздардын тиешеңиздер бар. Ошон үчүн мен суроо бере берсем болот. Элдик оозеки чыгармачылык дегенде сиздер эмне чыгармаларды түшүнөсүздөр? Ооба. Туура. Муундан муунга оозеки түрүндө берилип келаткан чыгармалар, чыгармалар. Булар деген ар кандай, көлөмү жагынан ар кандай, мазмуну жагынан ар кандай. Манас үчилтигинен баштап биздеги ондогон кенже эпостор, андан тышкары сиздер айтып аткан санат ырлары, сүйүү ырлары, арман ырлары, эмгек ырлары деп биз адабиятта билебиз, бир нече жанрлар бар. Эпикалык жанр, лирикалык жанр, драмалык жанр деп ушул эпикалык жанр менен лирикалык жанрга кире турган чыгармалар, үлгүлөр элдик оозеки чыгармачылыкта абдан басымдуулук кылат. Ал эми драманын элементтери сөзсүз ошол чыгармалардын ичинде бар. Ушул жагынан алганда биз бүгүн эң алгачкы тема катары, жанагы айтылган курстун ичиндеги эң алгачкы тема катары адабият жана дүйнө тааным деген темада сөз кылалы деп ойлоп атам да. Элдик оозеки чыгармачылыктын үлгүлөрүндө элдин дүйнө таанымы камтылган. Дүйнө тааным деген эмне? Мунун бир нече компоненттер бар, бирок мен эң жөнөкөйлөтүп айтканда немеде дүйнө тааным ошол ар бир этностун өкүлдөрүнүн деген дүйнөгө болгон көз карашы, ошол дүйнөдөгү өзүн көрүүсү, жана Садухин, Луре деп антропологдор бар күчтүү. Ошол антропологдорда элдик дүйнө элеси, өзүн өзү таануу деген бир түшүнүктөр бар да. Ушул жагынан алганда, мисалы ушул дүйнө тааным дегенге бир аз токтолуп кетели да. Биз кыргыздар өзүбүздү могул дүйнөдө, ааламда кандай көрөбүз? Мисалы финдерде өздөрүн ааламда жалгыз көрүшөт. Алар деген мисалы ууга чыгабы, балык кармоого чыгабы, аңчылыкка чыгабы, каяка барса дагы жалгыздап эле кете беришет. Жалгыз эле отуруп алып эле тиги кайырмак салып отура бериши мүмкүн. Жалгыз эле ууга чыга берет, жалгыз эле үй кура берет. Аларда карагай немелер жетиштүү, жыгач таш. Бизде кыргыздарда ошонун тескерисинче. Бизде монда уруулук нерсе көп калыптанып калган, Эң эле жөнөкөй айтканда, мисалы биз бир мейманчылыкка баратсак бир жака, эч убакта жалгыз барбайбыз, сөзсүз бир эки кишини эшитип алабыз. Жүрсөң мени менен барып келсең тияка деп сөзсүз бирөөнү эшитип алабыз. Топтобуз менен жүрөбүз. Анан бизде деген жанагы ашар деген түшүнүк бар, мисалы кайсы бир ишти баштаганыбызда биз өзүбүз эле кыймылдай бербейбиз, тууган урук чогулуп келип калат, тили тең туштар чогулуп келип калат. Ашар деп үй баштаган атса баарылап деген бир устунун көтөрүп тиги бу бир кызматтарды кылып ийишет. Ирет деген түшүнүк бар, билесиздер, кыргыздын түшүнүгүндө ирет деген түшүнүк бар, кимдир бирөөдө жамандык жакшылык болсо, акча иретинде чогултуп, же мал иретинде кылып бир кошумча берип, ошол нерсе кайтарылып келе турган нерсе. Биз дүйнөдө кыргыздар өзүбүздү деген жалгыз эмес, көбүнчө мондай топтобуз менен көрөбүз да. Уруучулдук нерсе бизде абдан деген өнүккөн. Жада калса бүгүн саясатта да баягы тамашалап айтат эмеспи? Биз деген дагы эле баягы неменин деңгээлинде, Коктуголоттун деңгээлинде калыптырбыз депчи, жанагы партия болуп тиги шайлоо учурларында, ушул саясатта дагы, коомдо да көп нерселерде биздин ушул дүйнө таанымыбыз аябай деген көрүнүп калат да. Адабиятка келгенде, адабиятта ошол Манас үчилтиги баштаган чыгармалардын баарында элдин дүйнө элеси камтылып жүрүп отурган да. Элдик оозеки чыгармачылык, элдик дүйнө тааным дегенде биз билебиз, кыргыз калкы сандаган кылымдарды карыткан тарыхый жолунда эчени ирет
кыргындуу согуштарды башынан кечирип, кырылып жоюлду, эчен ирет ырайымсыз баскынчылардын талоонуна түшүп, байлыгынан да, бийлигинен да ажырады, бирок ошол татаал машакаттуу турмуш жолунда ак калпагынын төбөсүн дайыма көргөзүп, өзүнүн эң кымбат нерсесин тилин жоготкон жок. Тилин жоготкон жок, аны байытып, өнүктүрүп, өстүрүп, муундан муунга асыл мурас катары өткөрүп келди. Дүйнөгө Манас сындуу теңдешсиз чыгарманы Эр төштүк, Эр табылды, Курманбек, Жаныш Байыш, Кожо Жаш, Олжобай менен Кишимжан, Сарынжы Бөкөй, Жаңыл Мырза, Ак Мөөр сыяктуу ондогон кенже эпосторду берди. Өзүңүздөр элестетип көрсөңүздөр, Манас эпосу бул дүйнөдө теңдешсиз чыгарма. Мунун 70 варианты бар. Манас эпосунун 70 варианты бар. Улуттук илимдер академиясында ал варианттардын көбү жарык көрө элек иретинде азырынча сакталып турат, четинен басып атышат. Эң эле көлөмдүүсү бул Саякбай Каралаевдин Манасы 50 миңден ашык саптан турарын билесиздер. Ошого салыштырмалуу анан деген берки эпостор кенже эпос катары айтылып атат да. Мен Илимдер академиясында 2001 жылдары иштеп аткан кезде Алматыда Аль-Фараби университетинде бир конференция өткөрүшкөн. Козу Көрпөш Баян Сулуу чыгармасынын казактардын канча жылдык юбилейде укмуш бир дүңгүрөтү өткөрүшкөн. Ал мындай көлөмдүк жагынан алганда бизде могу Сарынжы Бөкөй, Жаңыл Мырза сыяктуу абдан чакан чыгарма да. Бирок казактар үчүн бул абдан чоң жетишкендик, бир чоң байлык катары эсептелет да. Бизде болсо баягы Манасыбыз турган үчүн башка чыгармаларга анчейин маани деле бербейбиз. Манаска келгенде бул абдан узак сөз. Муну билесиздер, муну таптакыр өзүнчө сөз кылыш керек, кенен убакыт керек. Манас деген аябай көп деген изилдөөлөрдү талап кылат, изилдөөлөр жүрүп атат. Биздин залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматов Манас кыргыз рухунун туу чокусу деп айткан. Кыргыз рухунун туу чокусу. Биздин руханий нерселерибиздин баарынын жыйындысы ошонун ичинен эң туу чокусу. Ошол эле учурда Манас кыргыз элинин энциклопедиясы деп айтабыз. Энциклопедия иретинде эмне үчүн айтылат? Мисалы, анын ичинде табияттануу, биология, химия, медицина, этнография, спорт, юриспруденция, кайсыл тармактын болбосун түшүнүктөрү бар ичинде, кайсыл адистиктин өкүлү болбосун Манастан өзүнө тиешелүү нерселерди таап алат да. Биздеги коомдогу бүгүн эмне нерселер болсо, бир кем-кетик катары, жетишпеген нерселер катары бир нерселер көзүбүзгө көрүнсө, ошонун баары Манастан издесек, анын жообу чыгат да. Манастан чыгат. Ага биз кайрылбайбыз. Анан жантан айтып атабыз, кыргыздар деген уручул коомдо көбүнчө жашады, ар кайсы Коктуголот, Ойгырда жашады, жайкысын жайлоодо, кышкысын деген кыштоодо деп, ушундай кылды. Бирок кызык жери кыргыздар ушундай чачкын, чачыранды жашап, бири-бири менен кабары жок ушундай жашаса дагы, ойлору абдан системалуу экен да. Ушу чыгармалардан абдан көрүнөт. Ушундай ырааттуу, анан ушундай системалуу. Мисалы, ошол Манас үлчүлтүгүнөн тышкары жантан бери ондогон кенже эпосторду санадык. Ошолордун бири Эр төштүк эпосу да. Кайсыл учурда эки жерден Манас менен Эр төштүк кесилишет, эки эпос. Биринчиси туура Көкөтөйдүн ашында, Көкөтөйдүн ашында, Көкөтөйдүн уулу Бокмурун, дүйнөнүн төрт тарабынан деген элдерди, ар кайсы маданияттын өкүлдөрүн чакырып деген чоң аш берип атат. Анан ошол жерден Калмактын Жолой ханына каршы жөө күрөшкө чыга турган киши табылбай атат. Манастын өзүнө кайрылышат, өзүнө айтканда ал айтат: мен мындай жөө күрөшкө жок элем, эр сайыш болсо чыгат элем дейт. Дагы башкаларга анан Манас өзү келип төштүккө кайрылат. Төштүк аба Жолойго каршы чыгып берсеңиз дегенде Эр төштүк эмне деп айтат? Жер алдына түшкөнүм 7 жылча болду эле, жер үстүнө чыкканым 7 күнчө болду эле, этим болду көк жашык, каным калды бир кашык деп, ушундай неме чыга албайм дейт. Азыр ушундай акыбалдамын дейт. Ушундай нерсе бар. Ошол жерден Эр төштүктүн эпостун эң башкы кейипкери менен Манас эпосунда кейипкерлер беткелешип атат. Бокмурун бул төштүктүн уулу, бул төштүктүн уулу, периден төрөлгөн уул.
анан деген аны деген ушу Көкөтөй абам канча жылдан бери баласы жок зарлап жүрдү эле деп жылкылардын четинде бир эр токумга илип кетишет. Анан ошол жерден Көкөтөй ата болсо ушу канча жылдан берки зарлаган эмемди Кудай уккан экен деп сүйүнүп балбакта ыйлап баягы уулду багып алат дагы, анан ошол Бокмуран деп ат коюп ошол чоңоюп анан кийин атасына жанагындай той берип атат. Эки чыгарма, эки эпос ушул эки жерден кесилишип атат да. Эки жерден кесилишип атат. Анан Эртөштүк эмнени баяндайт? Сиздер чыгарма менен таанышсыздар албетте. Биз могу чыгармаларга мындай обзор иретинде кайрылалы деп атам да. Эртөштүктөгү элдик дүйнө элеси кандай? Деги эле могу дастандын каарманынын ысымы башка эмес, дал төштүк аталышы каармандын тагдырынын жер менен тыгыз байланышта экендигин кабарлайт. Теңирлерге табынышып, кыргыздар төбөсү ачык көк урсун, төшү түктүү жер урсун деп көк менен жерге ишеним артышкан. Төштүк сөзүнүн чечмеленишин баамдасак, төш анан түк, демек төшү түк. Бул илгерки түшүнүк боюнча жер. Демек биздин каармандын тагдыры жер менен эриш аркак, камыр жумур. Жердин үстү менен, ошол эле мезгилде жердин алды менен, жердин өзү күчтүү, балбан, бу жагынан ага эч ким эч нерсе чендебейт. Эл каарманына жаңкыдай ысымды ыйгаруу менен сапаттарын кошо белгилеп атат. Аны менен гана чектеп койгон жок, ага дагы эр деген түшүнүктү кошуп атат. Демек, элдик каарман айрым учурларда жерден дагы күчтүү бир немелерин көргөзөт да, өзгөчөлүктөрүн көргөзөт. Анын күчтүүлүгү ар түркүн окуялар аркылуу бекемделет. Ал жер үстүндөгү турмушту кандай жай-жайына келтирсе, баягы бир ападан угуп калат эмеспи? Сен элдин балдарын деген уруп сокконду кой, өзүңдүн тентип кеткен 9 агаңды таап алчы деп, анан ошого ызаланып, анан деген ата-энесине айтып, анан 9 агасын издеп чыгат да, аларды таап, үйлөнтүп, жайлантып, ушул жер үстүндөгү турмушту кандай жай-жайына келтирсе, жер алдындагы башаламандыкты тартипке салып, ак күчтөрдүн кара күчтөрдү жеңүүсүн, жалгыз көздүү желмогуз кемпирдин уулу кара дөөнү, чоюн алпты өлтүргөнү, ушул нерселерди камсыз кылат да. Жер алды менен жер үстүнө бийлик кылат. Эпоста кайып дүйнө деп айтылат, анын баары өзүнчө сөз да. Анан ушул жагынан алганда, эл деген чыгарманы жөн эле жаратып койбоптур. Жада калса ошол аталыш, чыгарманын аталышына да абдан көп ойлорду сиңирип, ар бир нерседе бир подтекст бар, символ бар, кандайдыр бир коддор бар. Манаста коддор катмар-катмар болуп турат, а ошол эле сыяктуу кенже эпосттордо дагы. Ушул жерге байланыштуу, ошондогу башкы каармандын тагдыры жерге байланыштуу экендигин чыгарманын аталышынын өзүндө дагы ушундай мындай аян кылып кетишкен да. Анан Эртөштүктө бул бир чети баатырлык эпос катары эсептелет. Анан деген бул деген элдин эң алгачкы примитивдүү түшүнүктөрү, эпосто эске салсаңыздар, төштүктүн жаны өгөөдө болот, анан деген желмогуз кемпир деген ошол төштүк ага керек болуп, ал өгөнү элемандан, төштүктүн өзүнүн атасынан өгөнү алат, анан өгөнү алып качып жөнөйт, аны билип калган төштүк кубалап, анан жер алдына түшүп кетип, анан жердин алдындагы окуялар жүрүп атат да. Жердин алдында да ак күчтөр, кара күчтөр деп. Анан бул жана бизде адабияттанымда түшүнүктөр бар, деги эле фольклористикада. Анимизм, фетишизм деп, жансыз нерселерге ишенүү, жандыктар дагы сүйлөйт, алар дагы адам сыяктуу ой жүгүртөт деген сыяктуу нерселерге ишенүү. Ушул элдин эң байыркы түшүнүктөрүнүн баары ушул Эртөштүк эпосунда чагылган да. Ушунда чагылган, мисалы, адам менен жаратылыштын деген жакындыгы, төштүк деген жер алдында кандай гана мындай орусча айтканда приключенияларга туш болбосун, баардык учурда деген же аюу жардам берет, сага жардам керек болгондо менин могул мурутумду деген неметип күйгүзүп койсоң деп, жолборс. Аюу жардам берет, кумурскалар жардам берет, ышылып деген алып кара куш жардам берет, алып кара куштун жардамы менен жердин үстүнө чыгып атат. Бул жагынан элдин эң алгачкы примитивдүү түшүнүктөрү ушул деген жандуу жансыз нерселерге ишенүү, адам менен жаратылыш мамилеси, ушул сыяктуу нерселер чыгармада абдан деген көп жеринде символикалуу, анан жана жер тыңшаар Маамыт деп, бир нече маамыттардын аталышын эметип атат, ар биринин өздөрүнүн функциялары бар, чыгармадагы абдан чоң ордулары бар. Бул жагынан алганда дагы биз деген азыр чет өлкөлүк тасмаларды көрүп алып аябай таң калабыз да.
аябай таң калабыз, көрсө дүйнө ушундай турбайбы деп. Биз азыр эч кимибиз деген ну погодини көрбөйбүз турабы, андан башка жөнөкөй мультфильмдерди көрбөйбүз, чет өлкөлүк мультфильмдерди көрүп ошондогу күчтөргө деген баам салабыз. Ушул нерселер биздин кыргыз маданиятында, кыргыз адабиятында мурдатан эле болуп келген да, элдин дүйнө таанымында. Эл дүйнөнү деген мындай неме абдан кенен көргөн да, өзүнүн тегеретесин эле эмес, деги эле дүйнөнү ааламды аябай кенен көргөн. Ошол нерселер чыгармаларда көрүнүп атат. Биздин түшүнүгүбүздө могу эртөштүктөн кийинки жаралган эпос бул Кожо жаш болушу мүмкүн да, Кожо жаш болушу мүмкүн. Анткени андагы башкы каарман аңчылык кылат, бүтүндөй мергенчилик кылат, бүтүндөй урууну багат. Адам менен жаратылыш маселеси деген абдан күчтүү берилген. Анткени биз илгери жаратылыш менен абдан камыр жумур болчубуз, азыр эле алыстап кеттик. Азыр деген кыш кантип келип, кайра кантип узап, жазгы кантип келип, жай кантип келгенин байкабай калып атабыз да. Биз деги эле жаратылышты көрбөйбүз азырчы. Бир кезде камыр жумур болчу, адам менен жаратылыш камыр жумур болчу. Кожо жашта дагы ошол нерсе неме чагылдырылат. Анан сюжетинен улам билебиз да, жаратылышка ашыкча кыянатчылык кылуу бул адамдын трагедиясын жаратышы мүмкүн, Кожо жаш тынымсыз кыра берди, неме ошонун негизинде ал өзү аягында кырсыктады да. Анан бул эпосты кайрылганыбызда деле биз өтө тереңдеп кирбей эле коелу, болбосо абдан көп проблемалар бар да. Кыргыз эпосунун поэтикасы, адам жаратылыштын өкүлү, байыркы жана азыркы түшүнүктөр, адам, пенде, айбан, адам деген качан пендечиликке абдан батып кеткен учурда, бул уже аягында айбанчылыкка барып баштайт. Мисалы жана жерде деле ошо алабашты өлтүрбө деп, суречки жалдырап атат, балдарымды бүт кырып бүттүң, тукумубуз калган жок дегенде алабашты өлтүрбө деп неметип атат. Кожо жаш аны уккан жок. Кожо жаш аны уккан жок. Бул деген абдан чоң неме болуп атат да. Кайра өзүнө деген аскада асылып калышын шарттап атат да. Асылып калышын шарттап атат. Анан Кожо жашты да кийин профессионалдык адабиятта кайра иштеп чыккан версиялары бар. Мисалы Кубатбек Жусупалиевдин Кожо жашы бар, дагы башка чыгармалар бар. Ошол версиялардын биринде Кожо жаш неме өзүнүн уулун атып алган бир сюжет кирип кеткен да, ушундай сюжет бар да. Мунун өзү эмнени айтат? Ал дагы ошо жаратылышка ашыкча деген терс мамиле кылсаң, өзүңдүн тукумуңду кырган менен барабар деп. Бул жана Карагул ботомдо деген Карагул өзүнүн тиги уулун атып алат эмеспи, эликтин чаарчыгы депчи. Ошондогу деген түшүнүктөрдү Кожо жаш чыгармасында профессионалдык адабиятта киргизип ийген мисалдар бар да. Анан бул жерде дагы чыгарманын аталышына, башка кейипкердин ысымынын аталышына көңүл бурсак, анын семантикасына көңүл бурсак, мында дагы кожо деген бул деген мааниде, кожо, кожоюн, жаш кожоюн, эмненин кожоюну? Бул жаратылыштын кожоюну деген мааниде. Эл ушундай иретте берип атат да. Бул деген жаратылыштын кожоюну деген. Кожоюндук кылуунун да көрсө чеги бар экен. Өтө ашыкча кетип калганда жанагындай бүтөт, неме тагдыр жанагындай бүтөт. Анан дүйнөлүк маданияттын контекстинде Кожо жаштын идеологиясы кандай? Бул деле барып келип эле адам жаратылыш маселеси. Бул бүгүнкү күндө абдан деген орчундуу маселелердин бири, адам жаратылыш маселеси, орчундуу маселе. Эпостарды ирети менен караганда Кедей қан деген эпос бар. Бул Манаста дагы, башка эпостарда дагы ар бир эпоста элдин дүйнө таанымы чагылдырылган, ой кыялы чагылдырылган. Кедей қан Адилет хан жөнүндөгү элдик эңсөө десек болот. Адилет хан жөнүндө элдик эңсөө. Мен деген ушу 3 күндүк өмүрүм калды эле, ушу бир хан тактысына отуруп анан өлсөм арманым болбойт эле деп кедей бала, кедей деген акылдуулук кылып, эшенди ортого салып, хандын тактысына отуруп, хандын казынасындагы алтындын баарын элге чачып, мындай ушундай берешендик кылып, ошентип атат. Бул элдин ушул кыялындагы нерсе да. Элдик дүйнө тааным Кедей қан эпосунда дагы орун алды деген менен, мында башка эпостардагыдай элдик каада салт, үрп адат, ишенимдер анчейин байкалбайт. Ал тургай окуя кыргыз жеринде эмес, Түркмөнстанда болгондой, кыргыз дүйнөсүнөн оолак жерде өнүккөндөй таасир калтырат. Каармандардын атын өзгөртүп,
башка элге тиешелүү ысымдар берилсе, чыгарманы каалаган башка бир элдин чыгармасы экенине ишенүүгө болот чыгарманын. Дал ушул тырмакчадагы бөтөндүгү аны башка элдерде да вариацияланып айтылган Корагылы, Күн тугмуш сыяктуу чыгармалар менен үндөштүрөт. Эмнеси болсо дагы эл бир мезгилде адилетханды кыялданып, сюжети, образдар системасы, өнүгүшү, атургай кульминациясы өзгөчө чыгарма жаратканы кыргыз адабиятынын тарыхындагы бир чоң ийгилик. Мен мындай деп айтып атканымдын себеби, мисалы кожо жаш канча тилге которулбасын, англис тилге которобузбу, же дагы канча тилдерге которбойлу, француз, орус кайсы тилге которуп, кайсы элдин чыгармасы экени айтылбаса дагы, ичиндеги салт сана, үрп атат, биздин түшүнүктөр аркылуу ал баары бир кыргыздын чыгармасы экенин байкатып турат. Анан бул айырмачылыгы ошол эпостордон кедей канда мындай ушундай бир кыргыздык нерсе анчейин байкалбайт, бирок баары бир биздин элдики. Башка элдерде ушундай вариациялар бар, жанагындай аталыштагычы. Анан кайра өйдө кыла турсаңыз, кедей канга, Анан бул жерде дагы немени айтсак болот. Макиавелли, Конфуций дегендердин бир философиялык ойлору менен дал келген жерлер бар кедей кандачы. Конфуций айтат да, падыша боюнча, букара боюнча калышы керек дейт. Конфуцийдин ою, чыгыштын ою ушундай экен да. Эми чыгыштын философунун ою да. Макиавеллинин оюнда ханбы, бекпи, же адамбы бир нерсеге жетиш үчүн өзүнүн жолундагы нерселердин баарын тебелеп өтүп кете берсе болот дейт. Бир максатка жетиш үчүн жолдогу нерселерди тебелеп кете бергенге болот деп. Бул деген Макиавелли деген философтун пикири да. Анан тигил ойда, бул ойдагы кедей кан эпосуна дал келет да. Экөө тең дал келет. Анан муну деген ичинен мындай текстологиялык нерсе кылып карашыбыз керек болчу, ага азыр убактыбыз болбойт. Кийинки эпостардын бири бул жоокердик заманды чагылдырган эпостор. Жоокердик заман бул элдин басып өткөн жолу, муну билебиз. Курманбек, Эрталды, Жанышбайыш деген эпостор бар да. Адатта элдик баатыр болчу наристе бир үй бүлөнүн жалгызы болот. Ушундай бир мыйзам ченем бар да биздин эпостордо. Мисалы, Манас жалгыз уул, Манас жалгыз уул, Төштүк деген өзүнүн 9 агасы бар болгон менен бир башкача контекстте каралат. Бир жалгыз сыяктуу өзү ошол 11 тууганын ичинен өзү да сорулуп чыгып, жалгыз катары көрүнөт. Анан Манас да, Семетей да, Сейтек да бир энеден жалгыз болушкан. Эгерде кожо жашты элдик баатыр деп атоого негиз болсо, ал дагы бир үй бүлөнүн атургай бүтүндөй түтүндүн уруунун жалгыз карманары болчу. Жалгыздап келип, 40 жигит күтүп, турган менен жан дүйнөлөрүндө алар жалгыз бойдон дүйнөдөн узашат. Ырас кара күчтүн ээси кылып, баатыр кылып, эл өз каармандарын жөн гана идеализациялай бербейт. Алар өмүрлүк жарларынын кеңешине муктаж керек учурда, өз турмуш жолунда мыкты атка дагы зарылышат. Манасты манас кылып чыкчырылткан анын ак куласы болсо, Төштүктүн жан сырдашы чал куйрук болгон. Шырдакбектин боз жорго деп кээ биринин кылымдап даңкы калды. Кыргызда ат адамга катарлаш эң негизги орунду ээлеп келген. Курманбекте алгачкы жоокердик ийгиликтерин коштоп, баатырдын даңазасын арттырып турган дагы аты, билесиздер, Курманбек деген ушу атасы деген атты бербей коюп, телторуну бербей коюп, ошондон улам жоодон жеңилип калып атат. Анан кызык жери ушул эпостордун бардыгында дагы бир немеде тырмакчада мыйзам бар сыяктуу да. Эпостордун көбүндө ата бала маселеси дайыма чагылдырылат да. Манас Жакып менен Манастын ортосундагы келишпестик, же болбосо Тейтбек менен Курманбектин ортосундагы келишпестик, эмнегедир ата бала маселеси дайыма көтөрүлөт. Ата бала маселеси көтөрүлөт. Анан мен деген бир учурда аялдар поэзиясын иликтегем да. Анан ошол темама байланыштуу ушу эпостордон эне менен кыздын ортосундагы же ушундай сыяктуу дагы бир
сюжеттерди издесем эч кандай учураган жок. Бул көбүнчө жанагы элдик жөө жомоктордо же болбосо керемет жомоктордо өгөй эне менен кыздын келишпестиги ушундай сыяктуу эле нерселер болбосо, кыргыздар ага анча маани бербейт экен. Кыргыздар уулга өзгөчө маани бергени Манас эпосунда дагы бар. Манас эпосунда дагы биз жана жогоруда неметип кетти. Бакай атанын деген кимге айтканы бар? Тиги Жакыпкачы, тиги сен гейбе депчи. Уул деген бул немеш үчүн, эл үчүн төрөлөт. Гейбе Жакып жөнү жок, кейиген адам оңобу. Ушу сенин гейишиң жакшы болобу? Ажалы жеткен өлбөйбү? Алданын башка чийгенин чиркин бул баш көрбөйбү? Эселек Жакып не дейсиң? Эркек балаң шок болсун. Шок болбосо ал бала туулгуча жок болсун. Эркек балаң эр болсун, эр болбосо ал бала туулбай кара жер болсун. Талаага салган ордо бар. Кочкудан колго түшүргөн 700 тулпар олжо бар. Олжого бүгүн туналык. Так 700 тулпарды бөлүп олжо кылалык деп. Каралаевдин вариантында ушундай нерсе бар да. Бакай атанын Жакыпка айткан сөзү. Ошол эле учурда Манастын өзүнүн дагы сөзү бар. Атасына айтып атат. Кокуй ата не дейсиң? Өлүмдөн корксом оң боюн. Ажалдан корксом мен ата туубай туна чөгөйүн. Алтайдагы капырды кармашчу балбан капырды. Кокуй ата не дейсиң? Тору чаар берчи минейин. Тобокел деп акырып бүгүн ыстанда ураан чакырып, кайнап жаткан капырды каканга чейин сүрөйүн. Бейжинден чыккан балбанды бакбурчун айдап кирейин. Өлбөй тирүү жүргөндө не мураска жетейин. 40 үйлүү кыргыз журт үчүн курман болуп кетейин депчи. Анан ушул жоокердик турмушту чагылдырган Эртабылды, Жанышбаев, Курманбек эпостарында да, ага чейинки Манас эпосунда дагы ушул тобокелчилик, эл үчүн деген өмүрүн тобокелчиликке салуу, эл жер үчүн деген өздөрүнүн деген башын канжагага сайып деп коет го. Ушундай немелер бир туруктуу сюжеттер, туруктуу түшүнүктөр, көз караштар бар да. Кыргыздар эпостарынын биринде жогоруда көрүп атасыздар, неме жер, дүйнө, алам жөнүндөгү түшүнүгүн чагылдырып атат, эртөштүктө, жандуу, жансыз нерселер жөнүндө чагылдырып атат. Бир эпосунда адам жаратылыш маселесин чагылдырып атат. Бир эпосунда ата бала, анан деген баатырлык, эл жерди коргоо дегенди чагылдырып атат. Башка бир эпосунда мисалы Сарын Жебекөйдө алар деген ага тууган маселесин чагылдырып атат эл. Кызык жери ушу жанагы нерседе ар кайсы кокту колотто жашап атат. Ар бир эпостун бир нечелеген версиялары бар, бирок ортодо өзөк бар. Башка жерде жаралып, башка айтуучу айтып, биздин күнгө жетип атса дагы чыгармаларда ортодо өзөк бар, туруктуу сюжет бар, матрица бар. Окуялардын ырааттуу өнүгүшү бар да. Көркөмдүк жагынан башка шөкөттө анымалары ар кайсы айтуучулар башка да. Сарын Жебекөйгө келсек, эл бул чыгарма аркылуу эмне айткысы келип атат? Ага тууган маселесин көтөрүп атат бул чыгармасында. Аталаштан алтоо болгончо энелештен экөө болсун деген бир макал бар кыргызда. Бул макал аталган эпостун мазмунун таамай чагылдырат. Анткени жамгырчы катуу ооруп төшөктө жаткан кезинде өзүнүн аталаш иниси Бөкөйдү чакырып алып, өзүнүн жалгыз уулу Сарынжыны табыштап керез айтат. Ушуга көз сал, ушундай деген кудалап койгон кызыбыз бар эле, уулума ошол келинчегин алып бер, дагы башка керезин айтат. Билесиздер, кыргызда керез анан аманат деген нерсени, бул деген өмүрдөн узап бараткан адамдын эң акыркы сөзү. Биз аны каалайбызбы, каалабайбызбы, ал айткандай аткарышыбыз керек. Аманат да ошол сыяктуу. Азыркыдай деген сотка, мотка, чөнтөк телефон деген жок. Илгери деген тиги кайсы бир жерге бир нерсени айттырыш керек болсо сөз аркылуу айттырышкан. Айтып аткан адам бир да сөздү ашырбай, кемитпей, кандай болсо ошондой жеткирчи. Бул аманат. Аманатка шек келтирүү бул мусулманчылыкта да бар. Жанагы парыздардын бири, ошого кыянатчылык келтирүү болуп калат да. Эгерде бир буюм берип жиберип атса, ошонун бир демесин кемитпей, таттуу матуу берип атса, бир конфетин жебейбей, ошо бойдон алып барыш керек. Аманат деген, керез деген абдан кынтыксыз аткарыла турган нерсе. Бул жерде ошол нерсе бузулуп атат.
Жамгырчы деген өзүнүн аталаш иниси Сарынжиге айтып атат, баласын табыштап атат. Жамгырчынын көз өткөнүнөн Сарынжиге кыянатчылык кылып, Бөкөй тескерисинче деген Сарынжинин кызым деген өзү үйлөнүп алгысы келип атат. Ушундай сыяктуу деген нерселер бар. Анан деген ушул эпоста башка эпосттордон айырмаланып, кыргыздын салт санаасы, үрп атады абдан көп неме берилген да. Мисалы, бел куда болуу, кабар берүү салты, күйөөлөп баруу, сөөгү узатуу, өкүрүү, Куран окутуу, ак кийизге салуу, кыз күйөөнү көрүштүрүү, калың берүү, кыз оюн, кыз узатуу, кошогуу деп ушул нерселердин баары ушул эпоста абдан камыр жумур мондай неме болуп, катмар-катмар болуп берилген да. Бул чыгармада кыргыздар ага тууган маселесин негизги немеге алып чыгып атат. Негизги маселеге алып чыгып атат. Ал эми кийинки эпоста бул болсо Олжобай менен Кишимжан, Олжобай менен Кишимжанды буну окудуңар беле? Мында дагы кызык жери кыргыздын эпостарында айтылган нерсе макалдарда да кайра кайталанат да, же болбосо макалда айтылган нерсе эпосттордо кайталанат. Жанагы Сарынжы Бөкөйгө аталаштан 6 болсо да болгончо энелештен 2 болсун деген нерсе дал келип атат. Анткени эгер Жамгырчы менен Бөкөй деген аталаш эмес, энелеш бир уядан чыккан бир туугандар болсо, бири-бирине кыянатчылык кылбайт эле деп эл ошондон бери айтып атат да. Булар деген аталаш болгон үчүн бири-бирине мондай кыянатчылык кылып атат деп. Бул макалда болсо неме деген бар да, жээн эл болбойт, желке тонбойт деген макал бар кыргыздачы. Ошол нерсе могул Олжобай менен Кишимжандын немесин мазмунун толук деген неме чагылдырат да. Анан эгер сиздер немени билбесеңиздер, сюжетти анда өтө сөз кылуу мүмкүн эмес. Анткени мен ойлогом, Олжобай менен Кишимжанда салттык көрүнүштөр мында да абдан жыш берилет. Анан салтка жаткан окуялар кайсы, салтка жатпаган окуялар кайсы деп ошол нерселерди талдаганыбыз абдан жакшы болмок. Анан бул чыгармада дагы эл инцест деген түшүнүктү чагылдырып атат. Инцест бул табуу да, кан аралашууга жол бербөө. Кан аралашууга жол бербөө. Ушул чыгармасында эл деген аны дагы момундай ачык неметпейт, бирок подтекст менен берет. Бул мисалы кыргызда деген жанагы түшүнүк бар, кимдир бирөөнүкүнө бир жуучулар келип калса, бул же ачуу басар келип калса да, үйгө кирген кишиден үйдүн карыясы сурайт, кайсы элден болосуңар дейт. Кайсы элден болосуңар дегендин өзүндө аябай чоң нерсе бар да. Ошол неме силердин кызыңарды биз алдык деп башын ийип келип аткан кишилер биз менен канчалык жакын, алыс. Жети ата өткөн туугандар, өтө элек туугандар эмеспи? Ошол уруу менен биздин уруунун ортосуна илгерки чабыштар, кун куумай деген нерселер жокпу? Ушул нерселердин баардыгы жанагы кайсы элден болосуңар деген сөздүн өзүндө турат да. Деги эле теги боз үйгө бир жолоочу өтүп келип отурса деген унчукпай отуруп анан жол болсун баатыр деп койчу, эч кандай каяка баратасың, канча күн биздикинде түнөйсүң, анан сен кимсиң деп сурашкан эмес, жол болсун баатыр деп неме карыялардын бири сурайт, анан тигил өзүнүн немесин айтып берет. Жанагындай немеге келгенде дагы, ачуу басар, анмунуга келгенде дагы кайсыл элден болосуңар деп. Ошол жанагы инцест, кан аралашууга жол бербөө керек деген нерсе, бул кийинки түшүнүк, кийинки понятие наукада, илимде. Бирок бул элдин дүйнө таанымында, биздин дүйнө таанымыбызда илгери эле болгон да. Кан аралашууга жол бербеш керек, жети ата өтмөйүн, бала менен кыз үйлөнбөш керек. Бул жерде Олжобай деген жээни болуп атат, Кишимжан тайэжеси болуп атат. Тайэже менен жээн үйлөнсө болобу, болбойбу? Бул салтка жатабы, салтка жатпайбы? Бул деген генетикалык жактан кандай? Ушул нерсенин баарын бул эпосунда деген момундай неме подтекст менен аябай берет да. Анан салтка жаткан окуялар, салтка жатпаган окуялар дегенде мындай болот да. Кишимжан жалгыз кыз. Кишимжан жалгыз кыз. Олжобай ага үйлөнүш үчүн Кишимжандын үйүндө жашашы керек. Башкача айтканда күч күйөө болушу керек. Кыргыздарда бул дагы абдан неме сөз, күч күйөө деген бул жигиттердин намысына тие турган, абдан деген неме өз журтун жигиттер таштабашы керек. Келинчегинин үйүнө барып жашап албашы керек, кайын журтунун үйүнө барып жашап албашы керек деген аябай көп деген момундай эрежелер бар. Ошол негизи күч күйөө болуу бул салтка жатабы же салтка жатпайбы? Эмне үчүн жатпайт?
улуттарда, башка маданияттарда башкачараак турабы? Көбүнчө деген ата энелер уулдары менен эмес, кыздар менен жашайт, кыз күйөөсү менен жашайт. Биздин маданиятта ошонун тескериси болуп атат. Ушул нерсе эмне? Элестетип көргүлө, биздин кыргыздар ар кайсы кокту колотто жашап алып эле, аябай философствовать этип, дүйнө жөнүндө, аалам жөнүндө неме эмне туура эмес, бизге эмне туура келет, эмне туура келбейт, ошонун баарын чыгармаларында момтуп эле неметип жүрүп отурушуптур да. Аябай ыраттуу, ушундай таң каласыңар, чыгармаларды окусаңар, ушундай кыргыздардын ой жүгүртүүсү, ушундай системалуу, анан ыраттуу да. Анан бул жерде ошол нерсе бир жагынан ошол салтка жаткан окуя, салтка жатпаган окуя деген неме көрүнүштөр бир жагынан жана кан аралашууга жол берүү. Анан мен бияка дагы неметкем, салт жана махаббат. Салт жана махаббат. Салт анан махаббат эки нерсенин ортосунда биз эмнесине тандоо кылышыбыз керек? Бешик куда деген бар. Эгер экөө деген эки мыркай тең бала болуп калса достоштурушат, эки кыз болуп калса достоштурушат, бала кыз болсо үйлөнтөт. Кыз болсо башка бирөөнү орто жолдон жакшы көрүп калса, бул салтка каршы нерсе болуп калып атат, туурабы? Ушундай шартта кандай болуш керек эле? Кыздын тандоосу болуш керек. Бул бүгүнкү көз караш, Сарынжыбекөйдө кандай болчу? Аягы деген Олжобай менен Кишимжандык аябай трагедиялуу бүтөт. Мында деген Кишимжандын деген агасы Олжобайды өлтүрүп, экөө качып кеткенде. Анан Кишимжан болсо өзүн сайып, анан экөө бир жерге көмүлүп, ошол жерде эки терек өсүп чыкты деп. Бизде терек, моундай нерселердин баардыгы бир символ да, символ, Бул терек деген Чыңгыз Айтматовдун деген биринчи мугалимде да бар, Анда дагы бар, ушундай бир символдор да. Ушул жерде да бар да. Эгер чыгарманы деген силер бир көңүл буруп карап койсоңор, бул азыр деген силерде доступ бар, интернетте бар. Ушуну карап койсоңор, ичинде аябай көп нерселер бар, катмар-катмар болуп жаткан нерселер бар да. Жана элдик түшүнүк бул деген кала берет экен, канда кала берет окшойт. Менин уулум бар да, 5-класста окуйт. Анан бирдеме айтсам эле, эл эмне дейт дейт. Эл эмне дейт. Анан мен айтам да, сен эл менен эмне ишиң бар депчи. Эл менен эмне ишиң бар. Момундай тиги бу десең, ал баары бир эле, эл эмне дейт деген. Бул биздеги. Бирок жанагы нерсени эмне кыласыз? Кандагы нерсени. Кичинекей бала айтат. Бул азыр эле эмес, 2-3 жылдан бери айтат. Бирдеме айтсаң эле, көчө жок эле дегенде бирдемени кийинип, муну кийинип алып бара бер десең, эл эмне дейт дейт. Анан мен айтам, эл менен сенин эмне ишиң бар дейм. Ошентсем, ал болсо өзүн элдин ичинде көргүсү келет. Бул негизги эпостардын бири Жаңыл Мырза деген неме жыныстык теңдикти көздөгөн элдин кыялый бунту да. Кыялый бунту. Бунда деген гендер маселеси бар, батыш илиминдеги түшүнүк биздин ушул чыгармада бар. Жаңыл Мырзада инцест маселеси дагы бар. Ошол эле учурда бул неме кыздар, аял заты эркектер менен тең укуктуу деген нерсени эл деген кыялында көтөрүп чыкканда, ушул нерсе бар. Жаңыл Мырзанын сюжетин силер абдан жакшы билесиңер. Керек учурда деген Жаңыл өзүнүн жана Калматайга турмушка чыгып, балалуу болуп, жай турмуш өткөрүп калган мезгилде бир кайнелердин бири айтат эмеспи? Кайнелердин бири айтат, жеңе сиздин деген жаачылыгыңызды сагындык, бир өнөрүңүздү көргөзбөйсүзбү дегенде, макул мага бир күлүк жок деп баш тартат. Тигилер болбой эле мондай таңуулай бергенде макул мага бир күлүк тулпар алып келгилечи да немени атталып келгенде ага минет дагы анан качып жөнөйт да өзүнүн элине. Аркасынан деген баласын өңөрүп алышып, мынакей балаң калып калды десе, баласын карабай качат, анткени ал бала менин элимдин душманынын баласы деп. Өзүнүн денинен чыккан баланы өзүнүн элине жолоткусу келбей атат. Бул нерсе эмнени айтат? Аял заты дагы ошол жигиттер сыяктуу эле, элди коргоого келгенде, намыска келгенде абдан бекемдеген. Ак мөөр. Мында дагы жанагы эле инцест көтөрүлөт, анткени ак мөөр менен болоттун бир жакындыгы бар, туугандык жакындыгы бар. Анан ак мөөрдө да салтка жаткан окуялар бар, салттын бузулушу бар. Ак мөөр деген кыз жыргаар жерине ыйлап барат деген элдик түшүнүк бар. Анан ошол эле учурда калыңсыз кыз болсо дагы каадасыз кыз болбойт деген бир макал бар, кыргызда. Калыңсыз кыз болсо да каадасыз кыз болбойт. Ак мөөр ушу бир кедейдин кызы, бирок деген жана фильмден, тасмадан билесиңер да, кимге өзүнө эмне калыңыңды өзүң быччы десе, кара малдан мынчаны, тигинден мынчаны деп өзү бычып отурат, Ушул жагынан алганда
неме баары бир ал өз каадасы менен кетиши керек. Анан мында дагы салттын сакталган жерлери, анан салттын бузулган жактары бар. Абдан неме чыгарма. Тасмасын көрсөңүздөр болот, анан деген немесин чыгармасын окуп койсоңор болот. Деги эле жанагы биз санап өткөн чыгармалардын көбүнүн Кожо Жаштын тасмасы бар, билесиңер. Ак Элбирстин тукуму, ошол нерселерди көрсөңөр болот. Анан элдин дүйнө таанымы, могу легендарлык ырчылар деген бар бизде. Алардын ырларынан дагы мисалы угузуу, эл деген бир нерсени кандай угузган, хандын уулун деген эч ким сөз неме даап айта албай атканда комуздун күүсү менен угузуп, уулуң өлдү деп бука ырчы ошону угузат 13-кылымда. Анан кет бука деп ошентип анан кет бука деп легенда да, легенда. Туу куйругу бир кучак тулпар качты айганым, туурунан айрылып шумкар качты айганым деп айканга немени уулунун өлгөнүн ким кет бука угузуп атат. Же болбосо Асан кайгын алсак, бул да легендарлык ырчы да. Легендарлык ырчылар демек бул эл, булар турмушта болгонбу, болгон эмеспи биз билбейбиз, бирок эл өзүнүн көкүрөгүндөгү нерсени ушулардын деген ырларына батырганда, Асан кайгы жанагы неме боорунда неме жүнү жок жыланбай куш кантты экен, могу суукта тиги куланбай куш кантты экен деп эле жан жаратылышка гей берип тиги неме ушу ырдаганда ушул нерселер бар. Мындан кийин легендарлык ырчылардан кийин бизде заманист акындар деген бар. Заманист акындар, булар деген 19-жылдын ортосундагы акындар, Калыгул, Арстанбек, Молдокылыч, ушу сыяктуу акындар акыр заман, тар заман, кал заман деп чыгармаларды жаратышкан. Алар деген орустардын кыргыз жергесине келишин акыр заман катары түшүнүшкөн, акыр заман катары түшүнүшкөн. Биз деген өзүбүздүн деген жерибизден айрылабызбы, нарк населибизден айрылабызбы, башка жактан келген эл бизге эмнелерди көргөзөт деп, анан алдыга неме кылышкан, пайгамбарлык кылышкан. Мисалы Калыгул немеси этеги жок, жеңи жок, көйнөк чыгат деп, анан атасынан баласы кыйын чыгат, тиги такыясын колго алып кыз жигитти кубалар деп, канча бир кылым, 2 кылым кийинки немелерге, заманга кандайдыр бир неме берет да, прогноз берет да, мындайча айткандачы. Ушул нерселер бар. Анан бул Калыгулдун, Арстанбектин, Молдокылычтын ырларында да канчасы өзүнүкү, канчасы дагы эле элдин импровизациясы, элдин деген ойлорунун кошулуп кеткени, бул дагы неме да, изилдей турган неме биз үчүн али жандырмага белгисиз табышмактуу нерселер да. Анан биз элдик өзөккө чыгармачылыкта эпостор бар, жомоктор бар, макал лакап, кошок, акындар поэзиясынын үлгүлөрү жана башкалар. Ушул нерселердин баарында кыргыздын дүйнө таанымы чагылдырылып жүрүп отурган. Деги эле кыргыздар төрөлгөндө ыр менен жана бешик ыры дайыма ырдалат. Киши өлгөндө кайра кошок менен узатышат. Кыргыздын төрөлгөндөн өлгөнгө чейинки баардык учурунда ырлар коштойт, адабият коштойт. Биз адабияттан чет боло албайбыз, аны кыйгап өтө албайбыз. Эч кимибиз деген Чыңгыз Айтматовду окубай кое албайбыз. Алыкулдун азыр сурасам деген жок дегенде 4 сабырын айтып бере аласыңар. Бул адабият деген биз менен деген дайыма жашай турган нерсе. Биздин эл болсо өзгөчө эл. Жанагындай да, абдан системалуу ойлонгон, ыраттуу ойлонгон. Анан элдик өзөккө чыгармачылыктан азык алып, анан кийин 24-жылдан баштап деп шарттуу түрдө белгилейбиз. Кыргыздын туңгуч кести, эркин тоо кести жарык көргөндө баштап кыргыз профессионалдык адабияты башталган деп. Ал өзүнчө узак сөз да. Уже 1 кылым болду дерлик, мына 2 жылдан кийин 1 кылым болот. Профессионалдык адабият башталганы. Ага чейин канча кылымдар бою биз ушундай менен жашадык. Сизге рахмат көңүл бурганыңарга.